Колдон келгенин бүт жасай берем, эмне болсо жасай берем. Элдери көп неме келет, баягы муну жасап берип кой дейт, аны көрүп, каягы туура эмес болсо айтып берип кой дейт, баягы айтып берип коем, мындай болду деп. Инструменттер болсо, баягы жаман балка жаман кескич дегендей, неме менен эле кесип алып эле, тыкылдатып эле жасай берем ушул. Анан баягы жаман дрелим бар, ушул менен эле баягы дырылдатып эле. Мен ошол, мен деле кичинекей кезимден бери машина айдап, шофер болуп, шоферлук менен иштедим. Анан бул балам ушул кичинекей кезимде көп машинага салып жүрүп, эки жака көп алып бардым. Миң-Кушка алып барып, момундай урган экскаваторлорду көрүп, бир эле көрүп келип эле, сразу кагазга чийип эле өзүнүн немесин. Бул анан чоңойтуп туруп, анан кийин ошого размер менен бүт жасады. Тиги экскаваторду бир 6 ай, 7 ай дегенде чогултуп бүттү жасап. Бүт баарын өз колу менен кесет, өз колу менен чийет, кайра ошо боюнча эле, чийген боюнча эле жасайт татынакай кылып. Болду, ошо боюнча эле келатат. Ушул кичинекей кезинен бери эле, 6-8 жашынан баштап эле ушул техникага, майда чүйдө бирдемеге кызыгып эле, өзү темир тесекке кызыгып калган. Анан ошо кайсы жерден эмнени көрдү, сразу ошонун немесин чийип алат, кагазын. Анан ошол чертеж боюнча эле темирди да ошондой кылып чийип алып эле, анан кийин бүктөп түктөп, монтип эле өз немеси менен чаап, андай эле капоттун баштарын чаап, окшоштуруп жасайт да, бүт кол менен жасайт. Ошол жалаң буроо менен бекитет, майда буроолор менен бекитет. Ар кайсы жерине сварка керек болуп калса, сварка кылып алат. Өзү сварканы да билет, үйрөнүп алган. Сварканы жасайт, пайка кылат. Ошондой иш менен алек болуп эле келатат кичинекей кезден бери эле. Биз да колдоо көрсөтүп, эмнең кемчил, эмнең жетишпейт, кандай темир керек деп, ушул болгонун баарын айтып берип, көрсөтүп берип коебуз. Анан калганын бүт эле өзү бүт кесип жасайт, немени, оокаттардын баарын. Ошону карабайсызбы, илгери кичинекей кезинде Миң-Куштан көрүп келген экскаватордон. Миң-Кушка көмүргө барып, ошол жактан келип, көрүп келип эле, ошол бир жылдын ичинде тургузду го. Улам бирдемесин жасап коет чийип, улам бирдемесин жасайт, көрүп отуруп эле ошонун баарын бүт жасап бүттү. А бул техникаларды болсо бир көргөндө эле жасайт. Мону погрузчик, экскаватор дегендерди бир көрүп эле, сразу эле жасап, дайындап коет. Ушул да бир топ оокаттар бар болчу жасалып, алар тиякта дөңгөлөктөрү жок да турат.